Тасмада Финпол колго түшүргөн майнинг ферма. Бир жыл мурун ачылган имарат ичи жалаң интернетке туташкан ар кандай майнер жабдыктарына толгон. Жалпысынан 10 000 жакын система орнотулган. Жабдыктын ар биринин наркы 150 000 сомдон жогору бааланат. Факс салык төлөөдөн качуу, кылмыштуу кирешени адалдоо беренелеринин негизинде кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Кыргызстандык жана чет элдик жарандардан турган топ салык төлөөдөн качып, компьютердик ишмердүүлүк менен алектенебиз деп ТЦ аттуу ЖЧК ачышкан. Мунун аркасы менен алар мамлекетке ири чыгымдарды алып келген. Ишкана айына 14 миллион сомдук электр энергиясын сарптаганы айтылууда. Өткөн жылы улуттук энергохолдинг, майнинг ферма, дата борборлорду түзүүгө уруксат кагаздарын берүүгө тыюу салган. Майнинг ферма бир шаар пайдаланчу электр энергиясын коромжу кылат деген таризде. Быйыл болсо мамилесин өзгөртүштү. Көмүскөдө иштеген майнинг компанияларды ачыкка алып чыгып, шарт түзүп берүү демилгеси жаңырды. Майнинг компаниялар улуттук энергохолдинг менен түздөн-түз иштөөгө мүмкүндүк алышат. Биз бул максаттарга 100-200 мегаватт электр энергиясындай кубаттуулукту алдын ала кароого даярбыз. Ошол эле учурда энергосектордун мүмкүнчүлүктөрүн эсепке ала тургандай реалдуу тариф сунуш кылынат. Майнинг ферма криптовалюта чогултуу менен алектенбейт дешет IT-адистер. Майнер колдонуучуларга бири-бирине биткоиндарды которгонго ортомчу болуу менен пайда табат. Ал үчүн татаал математикалык эсептерди жандыра билүү зарыл. Майнеры не производят денег. Майнерлер акча жасоо менен алектенбейт. Майнер 100 эсе чоң кубаттуу жабдык алып, 100 эсе көп криптовалюта таба алат дегенде түшүндүрбөйт. Майнинг аркылуу акча жасайт деген түшүнүк да туура эмес. Майнинг жөн гана татаал алгоритмди аныктап, кызмат ака алат. Это как раз таки история блоков биткоина за последние, на экране примерно 30 штук. Бул акыркы бир сааттагы биткоин которуулары тууралуу маалымат. Пайда тауш үчүн алдында 12 000 бар санды аныктоо талап. Криптовалюта ушундай корголуучу сандарга ээ. Каражат тууралуу маалымат анын ээсинде гана болмокчу. Валютасын башкага которуу үчүн сыр сөздү жалпы түйүнгө жиберет. Бул арада майнинг жабдыктары сыр сөздү издешмекчи. Акыры кодду тапкан адис каражат которуу милдетине ээ болуп, ортомчулук кылганы үчүн кызмат акысын алат. Учурда Кыргызстан Тогда мындай 200-дөй майнер бар дешет адистер. Кыргызстанда криптовалюта мыйзамдуу түрдө төлөө системасы катары таанылбайт. Демек жергиликтүү майнерлер интернеттен тапкан каражатын башка өлкөдөн алмаштырып келиши керек. Ошол эле учурда майнинг ферманы жөнгө салган расмий мыйзам дагы жок. Эгерде криптовалюталарды колдонсо, Централдык борбордук банктар, борбордук улуттук ар кандай финансылык мындай көзөмөлдөөчү органдардын керегисиз болуп калат. Анткени ал өзү өзүн көзөмөлдөйт да ушул нерсе. Анан адамзаттын жашоосун абдан жеңилдетет. Ошого эле гана баягы монополияларга жана кошумча салыктарга каршы ойлонуп тапкан валюта бул биздин келечек. Майнинг фермаларга электр энергиясын сатуу менен чоң киреше алса болот. Мындан башка дагы пайдалары бар. Эгерде Кыргызстанда көбүрөөк ушундай крипто валюта менен иштеген адистер көбөйсө, бул биздин баягы интеллектуалдык күчүбүздү күчөтөт да, дагы көбөйтөт. Бул деген эл аралык баягы экспорт-импорт операцияга жаңы технология менен иштегенге кандайдыр бир жагдайды мындай жакшы шартты түзөт. Биз деген ушул майнинг фермаларга шарт түзүп беришибиз керек. Биздин баягы Сер Электр абдан жакшы көп акча табат эле жайкы кезинде электр энергия ашык. Криптовалюталарды пайдалануу мамлекеттин финансылык жаатына башаламандык жаратпайт. Анткени бизде криптовалюталарды сомго алмаштыруу биржасы жок. Айнура Исмаилова, Урматтуусенов, Апрель телеканалы.